Марқұм алым Чубакажи Жалиловтың жарқын елесіне арналған «Алымдардан алтын мұрас» республикалық китеп оқу сынағы жарияланды. Бұл туралы маралға ойыштыручылар қабарлашқан. Айкюра долборының алқағында ойыштырылған сынаққа төменкі китептер қойылды. Имам Газали, Чубакажи Жалилов, «Бақтылылық формуласы 1», «Бақтылылық формуласы 2», Алмамбет Осмонулы, «Основы ислама», Байге фонду 600 000 сомды түзгін сынаққа қатышуыны қалағандар 2022 жылдың 10 мартына чейін 3w.checkit.iqra.checkit.kg сайтына қатталуға тиіш. Оқырмандардың жаш құрағына, жынысына, же башқасына чектеу қойылбайды. Сынақ 2022 жылдың 20 мартында онлайн да, офлайн да тәртіпте өткөріледі. Айта кете тұрған жағдай, дүйненің қайсы жерінен болса да қатыша алу мүмкіншілігі түзіледі. Ошол эле учурда китеп қайсы тілде болса, сынақтық тест да ошол тілде жүргізіледі. Кенен маалыматты Айкюра долбору телеграм каналына қатталып, жана 0774-10-05-67 номеріне чалып біле аласыз. Бұлақ Сокол Медиа маалымат агенттігі. Эки жардамчы үй уна Нарматова депутаттарға жақшы шарт түзүүнү сұрады. Жогорку кеңештен мандатын жаңыдан алган Надира Нарматова депутаттарды автоуна турак жай менен камсыздап жардамчы консультант алганга шарт түзүү керектигин айтып чыкты. Эл өкүлүнүн пикиринде жакшы шарттар түзүлмөйүн парламентарийлер мыкты иштей албайт. Мындай оюн ал спикерлердин талапкерлиги каралып жаткан учурда билдирди. Депутаттарға шарт түзілбөсі жардамчы консультанты болбосо елдің жауапкершілігін қанты алады. Машинасы үйі жоқ болсо, айлық менен жашағандар дағы барда. Елден мендеген арыздар келеді. Анан бір жардамчы менен емне жұмыс атқарады. Еш нәрсеге жетішпейді. Егер депутат толыққанды іштей тұрған болсо, сөзсіз түрде бір консультант, бір жардамчы болушы керек, деді Нарматова. Нарматованың пікірін Адахан Мадумаровта қуаттап, толыққанды іш шартын жаратмайынша депутаттардан мықты іш күтуге мүмкін еместігін білдірді. Биринчи кезекте шарт түзүлүшү керек. Чыныгы элдин өкүлү болуп иштейм дегенде бир жардамчы консультант да аздык кылат. Эгер тийип качып иштейм десе, анда көптүк кылат, деди Мадумаров. Ал эми Талант Мамытов бул маселени депутаттар өздөрү чече турганын айтты. Канцелярдык товарларга, авиабилеттерге, бензинге деген депутаттык фонд бар. Балким сунуш берсеңиздер, ошонун эсебинен бир катчы реферант алганга шарт түзүлөр. Башка ойлор болсо дагы айтыңыздар, чогуу чечим кабыл алабыз, деди Мамытов. Белгиле кетсек, 2015 жылы шайланган 6-чы чакырылыштын депутаттары бир жардамчыдан жана кызматтык унаадан баш тарткан болчу. Булак Медиаплов, Чекит Азия. Россия Кыргызстан менен 2022 жылы ташыла турган күйүүчү майдын көлөмүн макулдашты. Россия, Кыргызстан жана башка мамлекеттер менен 2022 жылы пошлинасыз жеткириле турган күйүүчү майдын көлөмүн макулдашты. Бул тууралуу РФтин энергетика министрлигинин сайтына жарыяланды. Бул макулдашуунун алкагында Кыргызстанга 650 000 тонна бензин, 550 000 тонна дизель майы, 100 000 тонна авиакеросин жана 60 000 тонна битум жеткирүү пландалууда. Кыргызстандан сырткары Россиянын энергетика министрлиги Казакстан, Тажикстан, Армения, Абхазия жана Түштүк Осетия менен дагы күйүүчү майдын көлөмүн макулдашкан. Булак Спутник Чекиткейже. Жаңы депутаттар ЖК түзүмү менен вице-спикерлерди бекит алган жок. Бүгүн жогорку кеңеш 4 вице-спикер тандап, жаңы комитеттерди курай алган жок. ЖК-нын түзүмүн аныктоо боюнча варианты палатага атайын жумушчу топтун төрагасы Султанбай Айжигитов сунуштады. Комиссия төраганын эки орун басары партиялардын дагы экөө бир мандаттуу округдардын депутаттарынан болушу керек деп сунуштаган. Ал эми мурдараак 7 комитет түзүү боюнча айталган. Алар эл аралык иштер коргоону жана коопсуздук боюнча комитет, отун энергетикалык комплекси, жер казынасын пайдалануу, өнөр жай саясаты жана экология боюнча комитет, конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укуктук маселелер жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитет, финансылык жана экономикалык саясат боюнча комитет, социалдык саясат, билим берүү, илим, саламаттыкты сактоо жана спорт боюнча комитет, укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы күрөшүү боюнча комитет, транспорт, коммуникациялар, архитектура, курулуш жана агрардык саясат боюнча комитет. Парламенттин маалымат кызматы талкууда депутат Адахан Мадумаров төраганын эки орун басарын калтырып, комитеттердин санын 12-ге чейин көбөйтүү зарылдыгын белгилегенин билдирди. Депутаттын пикиринде маданият чөйрөсүндөгү маселелерге жана өлкөнүн бюджетин түзүүгө өзгөчө көңүл буруу керек.
Депутат Мирлан Самойгожу агрардык саясат боюнча өзүнчө комитет түзүү керектигин, ал эми маданият маселелерин социалдык саясат, билим берүү, илим, саламаттыкты сактоо жана спорт боюнча комитеттин карамагына киргизүү керектигин билдирген. Депутат Надира Нарматова үй-бүлөлүк зордук-зомбулуктун көбөйүшүнө байланыштуу аялдардын жана балдардын укуктарын коргоо көйгөйлөрүнө өзгөчө көңүл буруу керектигин айткан. Талкуунун жыйынтыгы боюнча депутаттар комиссияга ЖКнын түзүмү боюнча айтылгандарды эске алып, кайра карап чыгууну сунуштаган. Аталган маселени 12 январда кароого убада берип, алар жаңы жылдык каникулга кетишти. Булак Спутник Чекиткейжи. Жогорку кеңешке алгачкы жолу жолукчан депутат айымкелди. Ыйман Нуру партиясынан депутат болгон Динара Ашымова жогорку кеңештин 7-чи чакырылышындагы алгачкы жолукчан айым болду. Кечээ ант берген депутат айым журналисттерге стратегиялык чечимдерди көзөмөлдөө боюнча мыйзам долбоорун киргизебиз. Эң чоң көңүлдү экологияга бурам деди. Бирге кетсек, Динара Ашымова 1973 жылы 3 февралда Ош облусунун Кызыл Коргон айылында туулган, жогорку билимдүү, Кыргыз улуттук университетинде Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик Башкаруу академиясында билим алган. Булак апта чекиткейжи. Маданият министри Орусиядагы кыргыздарга кайрылуу жасады. Кыргызстандык Александр Валкадав бүгүн орусиялык «Голос» теледолбоорунун жыйынтыктоочу финалына катышкандыгына байланыштуу маданият маалымат. Спорт жана жаштар саясаты министри Азамат Жаманкулов Орусиядагы жалпы кыргызстандыктарга кайрылып, кыргызстандык Александр Валкадавга добуш берүүгө үндөдү. Телекөрсөтүү Москва убактысы боюнча 21:30, Бишкек убактысы боюнча түнкү 12:30 түз эфирде көрсөтүлөт. Атайын добуш аркылуу жеңүүчү аныкталат. Александр Валкадавтын номери 44-47. Орусиянын байланыш операторларынын абоненттери гана СМС жөнөтө алышат. Бир номерден 5 билдирүү жөнөтсө болот. Биринин баасы 50 рубльды түзөт. Атайын линиялар ачылганда гана добуш берүүгө болот. Бардык түшкөн акча кайрымдуулукка жумшалат. Булак репортер чекиткейжи. ЖК Адахан Мадумаров комиссияны сынга алды. Жогорку кеңештин депутаттары 4 вице-спикер кызматын негиздөөнү пландап жатат. Мындай чечимди 7-чи чакырылыштын структурасын түзүү боюнча комиссия кабыл алганын анын төрагасы Султанбай Айжигитов билдирди. Депутат Алишер Козоев мурда 100 депутат менен 2 вице-спикер иштегенин, азыр 90 эле күлү келсе, 4-төө эмне жумуш кыларын сурады. Комиссиянын мүчөсү Алтынбек Сулайманов 2 вице-спикерлик кызматты бир мандаттуу округдан шайлагандардан сураганын айтты. Эл өкүлү Адахан Мадумаров да комиссияны сынга алды. Төраганын 4 орун басары эмне иш кылат? Мына ошолордун маянасы көтөрүлөт, кызматтык автоуна берилет. Андан көрө тармактык комитеттердин санын көбөйтөлү, алардын маянасы жогорулабайт. Тек гана иштешет, деди Мадумаров. Белге кетсек, комиссия тармактык комитеттердин санын 9-дан 7-ге кыскартууну чечкен. Булак Комчекет Пресс. Украинада аткаминер жардамчысы менен түшкөн сүрөттүн айынан жумуштан алынды. Украинада билим берүү министринин орун басары жардамчысы менен түшкөн сүрөттүн айынан жумуштан алынды. Бул тууралуу аталган өлкөнүн басылмалары жазып чыгышты. Ага ылайык билим берүү министринин орун басары Игорь Горбарук өз каалоосу менен арыз жазып, министрлер кабинети тарабынан кызматынан бошотулган. Сүрөттө Кристина Тишкун ачык кара түстөгү көйнөгү социалдык тармактын колдонуучуларынын сынына кабылып, бир топ талкуу жараткан. Анда Игорь Горбарук 27 жаштагы жардамчысы Кристина Тишкун жана мэр Львов Андрей Садов менен жумуш учурунда жолугушууда түшүшкөн. Булак Суперчекиткейжи.